Оштогу Ломоносов атындагы мектеп гимназиясында окуучулардын жаңы окуу жылында жаңы корпуста окуюбуз деген тилеги быйыл да орундалган жок. 500 орунга ылайыкташтырылган кошумча корпус бүткөрүлбөгөн үчүн балдар кайрадан 3 нөмөт менен окууга аргасыз болуп жатышат. Эртең кыш келгенде 7:30 чейин, 7:30 чейин сабактарды созушка туура келип атат. Эрте билет бизде эч такыр баягы кыш күндөрү дагы 8:30 калган мектептер башталса бизде 8:00 эч такыр жылдыр албайбыз. Аралыктарда да класстар бар. Анан кээ бир предметтер каналарын жетишпегендигинен окутулбай жатат. Гимназия болсок дагы ээримдер өтүлбөй жатат. Себеби деген бизде канат жок такыр. Усулкананын ичинде мисалы бардык соцпедагог дагы, уюштуруучу дагы, завуч, окуу бөлүм башчылары, ИДН кызматкерлери бардыгы бир канат отурушат. Себеби каналарды бардыгы окуу каналарды айландырганбыз. Аталган мектеп гимназиянын имараты 2008 жылы авариялык абалда деп табылган. 8 жыл дегенде жанына кошумча корпус курула баштап, ошол кездеги мэр Айтмамат Кадырбаев 2017 жылдын 20 январында толук бүтүрүүнү тапшырган. Биздин Ломоносов атындагы мектеп гимназиясында башталгыч класста бала аябай көп болгондуктан ар бир классыбызда 50-дөн 51 мисалы мен азыр 3-чү класста 51 окуучу отурат. Бала көптүгүнө байланыштуу өзүңүздөр көрүп атасыздар. Балдар 3-дөн отурат бир партада. Ошол ыңгайсыздыктар балдар жазганда бир аз бири-бирине тоскоолдук болуп атат. Мектептин эски имараты 275 окуучуга ылайыкташтырылган, бирок 2,5 миңден ашуун бала чакан корпуста 10 эсе көп ашыкча окууга аргасыз болушууда. Андан сырткары убактылуу курулган ажаткана кооптуу алга келип, окуучулардын өмүрүнө коркунуч жаратып жатат. Бир жылга ажаткана курулганда, убактылуу ажаткана курулган. Азыр мына 3 жылга айланып кетти. Мен эң коркунучтуу балдардын коопсуздугунан коркконум ушул ажаткананын абалы кандай болот. Бул боюнча сынып станцияга кайрылдык, мэрияга кайрылдым. Азыркы кезде эртең менен линейка башталганда эле биз чоң класстын балдарын барбагыла жаткына деген ушундай тарбиялык иштен баштап атабыз. Ломоносов мектебинин кошумча корпусу республикалык бюджеттин эсебинен 500 орунга ылайыкташтырылып курулган. Тендердик баасы 45 миллион сом. Бекстрой жоопкерчилиги тарабынан уткан. Мектептин ажатканасы менен суу түтүктөрүн курганга 14-15 миллион сом каржы керектелет. Курулуш иштери башталган жок. Бир дагы себеби бизде бул мектептин каржы булагы республика бюджетинен болгондуктан республика бюджеттен биздин башкармалык мэрия тарабынан биз республика бюджеттен, өкмөттөн, финансы министринен кат аркылуу сураганбыз, бирок каржы маселени тартышканбы айтор бизге каржы маселеси келген жок, ошондуктан курулуш иштери жылбай токтоп турат да. Белгилей кетсек, 91 жылдык тарыхы бар Ломоносов мектеби 1928 жылы пайдаланууга берилген. Окутуу азыркы күндө орус тилинде жүргүзүлөт. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.